Мен мектепте эле окуп жүргөн кезде аябай кызыкчумун да, электр энергия кайдан пайда болот, кантип элдердин үйлөрүнө чейин жеткирилет, ошол аябай кызык эле. Ошол себептен 2006-жылы Кыргыз техникалык университетине, Исхак Раззаков атындагы жогорку окуу жайга тапшырып калдым. Ал жакты ийгиликтүү окуп бүтүп, 12-жылдан баштап Кыргызстан улуттук электр тармактар ишканасынын Чүй электр тармактар ишканасында эмгектенип келем. Биздин жумуш кооптуу десем да болот, анткени шаарыбызда ишканалар, элдер көбөйгөнүнө байланыштуу жумушубузда жоопкерчиликтер да көбөйөт. Ошол себептен 24 саат ушул жумуш үстүндөбүз. Биздин негизги милдет электр энергиясын элибизге, колдонуучуларга үзгүлтүксүз берип туруу.